Деп атат. Башкадан келдиңер. Эми мына бүттү деп өзүнүн жери кылып койдуңар олорду. Жерде зона затопления курган эмес. Силер өзүңөр ушундаксыңар, олар угуп туруп эмне кылат анан кийин? Граница эмес, зона затопления. Окугансыңар го баардыгыңар. Ким берген буну, акмак? Ал интернетте көрсөтөт да, граница алар ол эми барактар өтүп кетип баратат. О, көлдүн наркы бетте турат олар. Өздөрүнүн картасында турат. Азыр базарга эле интернетте көрсөтүп атат. Уже бул жак чечилген да, туурабы? Такталган. Мен мынаны эч ким Я уже чечилген экен бул. Просто түшүндүрүп кой десем, силер эми Чечилген кылып граница эмес да бул. Чечилген кылып. Мына түшүндүңөр. Бийликтин өкүлү. Качанга жер сатасыңар? Персонально сиз жооптуу эмессиз бул ишке. Но бирок сиз бийликтин өкүлүсүз, туурабы? Райондон атайын келдиңиз, ушу эл менен жолугуп, ушул маселени чечем деп. Значит, элдин арашын туура кабыл алган. Жок, мен бир нерсе демепмин, болсун, майли, мен барып айтайын деген үчүн деген. Чечилген, кете берди дегенге келтирип койгон. Сиз андай дебейин. Чечилген деп атат. Токтоп турсун, мына ишканасы токтоп турсун дагы, барып Мындай, жерге жеткизип. Эгерде срочно керек. Карап турабыз. Эгерде биз азыр жерде турган болсок, булар өздөрүн дагы баштайт. Атыш чыгат. Дагы баштайт. Эртең дагы биз эл көтөрүлөбүз. Анан стычка чыгат. Туурабы? Баткенде болгон окуяны жакшы билесиз да. Сал көзүңүзгө элестетип берет да, ошентип отурган атка минели. 9 фалакат. Ал Кудай кылбасын аны эртең. Көрсөтпөсүн. Узурук чыгып кетсе, мен кыйла-кыйлаңар жугуп Биз силерге айтабыз, силер дальше айтып Мен болду, машина сиздин сөзүңөрдү айттым. Я башкага айтып барам да, башка айласы Сиз жок. акимде башканы алып келиңчи, маерге сүйлөшөлү эл менен. Губернаторду ошол Канчалык эле шунча элди ташап атып, чебей койду. комиссияны чакырың. Мына мыналарды токтотуң, мына солдаттардын эмеси айткыла. Бишкекте солдатты маерге койгуламы? Токтотуп турсун ишти. Убактылуу, убактылуу. Убактылуу токтотуп турсун, пока келип солар чечип бермейинче. Эч ким Анан начальник өз жок. башынча кылып, өз башынча Бардыгыбыздан кылып келди. олар ам ишти баштаган болсо, Начальниктер биз ам өз башынча кылышыбыз керек. Эмеге чыгайлы, Диниш. Өмүрбек эми эле чыгайлы. Мундагы сөздөрү бар эди. Мындан кел бирдеке десин. Келет мага чакырган болсо. Учпасак болбойт, анан биз менен чечилбесе чыгабыз. Азыр 10 оолак кеттик, бир баштаган болсо. Баштайт азыр. Токтосо, мунусу токтолсо болот. Элдин колунан.